Аллахым бир неаматты берди, аны булгаш үчүн, бузуш үчүн берген жок, аны аманат катары кадырлаш үчүн берди. Тил — Алланын неаматы, бул Алланын аманаты. Ушул тил, Алланын неаматын кантип кадырлайбыз? Алла кандай буйрук берсе, ошого иштетейли, пайгамбарыбыз кайсыга буйрук берсе, ошого иштетейли. Бул тилдин шүгүрү, тилдин шүгүрү. Мисалы, мен сизден бычак сурадым. Мисалы менен түшүндүргөндө оңоюраак болот, таасирлүүрөөк болот. Бычак сурадым, сиз бердиңиз мага бычакты. Бирок сиздин каалооңуз, ушу бычакты эмне үчүн бердиңиз? Картошка туурайт деп бердиңиз, пияз туурайт деп бердиңиз, нан туурайт деп бердиңиз, эт туурайт деп бердиңиз. Бирок сиздин бычагыңызды алдым дагы, мен ташты ана ташка алып барып, сизди мокок кылып бузуп, сизге кайтарып берсем, сиз ыраазы болосузбу? Жок. Сиздин жүрөгүңүздөгү каалооңузду муздагандай болот. Жүрөгүңүздөгү тилек, талап: ушу жакшы бердим эле, ошо адам окшойт деп бердим эле, эмне кылып мага кайтарып берди дейсиз. Алла Таалам тилди берди. Биз ушуну күнөөгө иштетип, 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 иштетип туруп, кайтарар учур келгенде: «Я Алла, ма, тилиңди ал», — деп берсек, Алла ыраазы болобу? Түшүнүктүүбү? Алла Таалам тилди берди, күнөөгө иштетиш үчүн берген жок, Алланын зикирине берген, Алланын шүгүрүнө берген, Алланы мактаганга берген, Алла Субханала Тааланын Куранды окуганга берген, Алла Тааладан дуа кылганга берген, адамдын жүрөгүнө пайда жеткириш үчүн берген. Пайгамбарыбыз бир эле сөз менен айтып койду: «Ман кана ю'мин биллахи вал яумил ахир, фалякул хайран ау лияскут». Ким Алла, ахиретке ыйман келтирсе, сүйлөсө, жакшы сөз сүйлөсүн, болбосо унчукпай эле койсун. Тил эртеге кыямат күнү суралат, кулак суралат, көз суралат, жүрөк суралат. «Инна сам'a вал басар вал фуад, куллу улаика кану анху мас'ула». Ушунун ар бири суралат эртеге кыямат күнү. Жөн эле Алла берип койгон жок, биз жөн эле жаралган жокпуз. Сөзсүз сурак бар, биз жоопкербиз, ар бир мүчөбүзгө, ар бирине жооп беребиз. «Афахасибтум аннама халакнакум абаса ва аннакум илайна ла туржаун». Эмне деп күмөн кыласыңар силер, ай? Биз силерди максатсыз эле, бекер эле жаратып койдукпу? Эмне деп күмөн кыласыңар? Биздин алдыбызга кайтып келбейсиңерби?